Религияда, а бизде аябай көп агымдар пайда болуп калды да. Алар мурунтан эле бар болчу, азыр ошолор абдан өөрчүп атышат. Кийин ошолордун кагылышы болбош керек. Жакында эле мыйзам кабыл алынды го, ошол динди иретине алып келүү максатында. Мыйзам менен регулировать этиш өтө кыйын да, только сүйлөшүү жолдору менен, консенсуска келүү менен, анан элге түшүндүрүү жолдору менен ушундай болуш керек да. Ким кайсы динди тутунам десе, ал өз эрки, бирок ошол динди, ким кайсы динди тутунса, башка диндин үстүнөн үстөмдүк кылбаш керек же ошол диндин туура агымын башка жолго бурбаш керек. Эптеп бул мен Жогорку Кеңеште комитеттин төрайымы болуп калдым да, билим, илим, религия боюнча. Ошондо эле ушул маселени мен көп көтөрдүм президенттин алдында, бирок ошол маселелер ошол бойдон эле калып калды да. Бул маселеге көңүл буруш керек. Эми айтылбай турган дагы көп сөздөр бар, бийлик төбөлөрү билет, ошого абдан көңүл буруп коюш керек.